Салам достор, Каракат рубрикасында кайрадан биз Ацтека ресторандабыз. Ал эми бүгүн бизге өзгөчө кафе ресторандыкындай кылып балык бышырганды Кубаныч Токтогулов көрсөтүп берет. Саламатсыңбы? Саламатчылык. Балыкты биз кантип ошо сиздердикиндей кылып бышыра алабыз? Бул балык өзү аты гарбуша балык болуп сымал айтылат. Бул балыкты биз азыр жалпак кылып кезип алабыз. Андан эсе баштай берейли. Андан эсе балыкты дагы биз кезип үттүк. Биз болсо азыр 11 штук чоң-чоң балык кезип алдык. Бул балыкка биринчи суу май, листке жабышпаш үчүн суу май керек. Туз жана бул өзүнүн специясы керек да. Кызыл муруч. Анда эмесе биринчи суу майды бул листке куюп алабыз. Калемпирден дагы себип коебуз. Бул кызыл калемпир деген аябай бул даамын чыгарат да. Анда эмесе биз балыкты маринаттап дагы бүттүк. Эмди буну духовкага салып бышырабыз. Мынакей достор, биздин балыгыбыз дагы бышып калды. Биз ал үчүн мынакей атайын салат жалбырагын жана кызыл икраны кооздош үчүн алып келип алдык. Анда азыр салып баштай берели. Анда эмесе буну икра менен да кооздоп койсо абдан кооз көрүнөт да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр биз өзгөчө мешти бышкан балыктан ооз тийип көрөлү. Өзгөчө даамдуу болуп бышыптыр. Урматтуу достор, сиздер дагы даам татып көрүңүздөр. Чоң рахмат сизге. Достор, ушуну менен Каракат рубрикасынын кийинки көрсөтүүсүнүн жолу канча. Саламатта болуңуздар.